Сааттан сузуп кеттиңиз, байке. Эй, блядь, өзү чыгып атпайбы? Отурасың экен. Жок, отурам. Бол, отур, кыйкырбай. Отурам. Сиз сүзүп кеттиң. Жарандар кайрылган бизге. Сиз Ош базарга чейин айдап барып атпайсызбы ошо ден менен? Ага чейин бир машинаны сүзүп туруп качып атасыз. Сен кызыксың го, көргөзбөйсүң мен айдап атканымды. Көргөздүм го сизге. Жок, менин машинам эмес ал. Жок, ооба, сиздин машинаңыз эмес, макул, ооба, башка досуңуздун машинасы болушу мүмкүн, бирок сиз айдап жүрбөйсүз. Жок, 10 метр жерге айдаганга мен жооп беришим. 10 метр болобу, 1 метр болобу, сиз айдаганыңызга жооп бересиз, урматтуу айдоочу. 10 метр жерге мен айдасам. Бизде видео баары бар, урматтуу айдоочу, баары бар, биз сизге көрсөтүп. Биз сиз бир жарандын машинасын сүзүп, Ден Сяопин проспектиси менен күн чыгыш карай кетип калгансыз. Анан барып Ош базардан кармалып атасыз. 10 метр жерге айдап койдум да. Мас абалында унаа башкарган Жок. эмессиз деп атасыз, сиз айтууңуз боюнча. Жок, мен эркекче айтып атамбы? Эмне деп айтып Сен атасыз? сен бля, анчалык кетпей эле койчу. Сөгүнбөй эле сүрүңүз. Мен сөгүнбөй элемин. Ооба деп атпайм. Жок, эмне, ошого мен протокол түзүлдү. Может, мен айдаган эмесмин. Бизде видеонун баары толук бар, урматтуу айдоочу. Ооба, ким айдап атат? Машинаны тастап, ким? Машинаңыз тастап, уже Мен- стоянкага коюлуп калган. Мен ошол. Сааттан сузуп кеттиңиз, байке. Эй, блядь, өзү чыгып атпайбы? Жок, эми акырын айдабайсызбы? Тартпай эле, байке. Мен өчүр ал дагы. Аталган айдоочуга карата жарандардан бизге арыз түшкөн, унаамды сүзүп, дал ушул автоунаа качып кеткен деп. Багыттамага берилип, автоунаа табылган учурда айдоочусу мас абалында болчу жана мен эмесмин, мен айдаган эмесмин деген сөздөрдү айтып, видеосун көрсөтүп берсек да, эч кандай макул болбой, аягы менен айып короого автоунаасы кирди. Өзүнө карата тиешелүү протоколдор түзүлдү. Урматтуу айдоочулар, мас абалында эч качан унаа башкарбаңыздар.